Азыр эми айнектери эски болчу, былтыр келгенде көрдүңүз эле. Бул жыгатыш болчу да, бүт баары жакшы болуп калды. Быйыл кышындасы аябай кыйналдык. Болбойт. Костеке окшотуп, катар катар кое беришкен экен. И ошон үчүн да балким жыттанат. Могу дагы стандартка жооп бербейт. Он раковина, унитаз не соответствует стандартка. Кичик, чоң турбайбы, кичине болуш керек. Программада андай. Детский болуш керек. Детский болуш керек. Санузел жана детский эме, унитаздар керек. А, болбойт. Орду барбы? Всё, ордун даярдап койгула, анан биз буюртуп издейбиз. Буга чейин Ош шаарынын мэри Бакытбек Жеңишбековичтин эл менен болгон жолугушууда, андан кийин ошол жерде айтылган көйгөйлөрдү ордунан көрүп, шаардагы мектепке чейинки билим берүү мекемелериндеги көйгөйлөрдү чечүү боюнча бизге тапшырма берген. Биз жеринен бүт баарын көрүп чыгып, азыркы мезгилде жалпысынан беш мектепке чейинки билим берүү мекемесинде ар кандай курулуш, капиталдык ремонттоо, частичный ремонттоо иштерин баштадык. 2 айга жаап берсе, биротоло бүтүп койсоңор да, анан ошо менен кайра биротоло иштегенде. Бузуп келгенде, фактысы бузуп келгенде жарабайт экен. Теректен жасалганбы, тем более? Тем более терек. Атап айтсак, мына азыр өзүбүз турган бул Арча бешик номер 60-бала бакча, ошо мэрдин тапшырмасынын негизинде толук капиталдан ремонттон өткөрүү жумуштарын баштадык. Азыр бир корпусун баштадык, бир жакын күндөрдө дагы кийинки корпустарын баштап, жалпы үч корпус экен. Бул үч корпусту жалпысынан ушу 1-2 айдын ичинде толук бүтүп, кайрадан бала бакчанын пайдалануусуна беребиз. Мындан сырткары номер 49-бала бакча бар, бул Ош районунда. Ал жерде аябай бир айнектери, эшиктери, терезелери бир 30 жылдан бери алмаштырылган экен. Аны дагы алмаштыруу боюнча азыркы мезгилде жумуш башталды. 1-2 жуманын ичинде ал жерде толук жумуш бүтөт. Өзүнүн жери менен кайра такталып калды. Азыр ал жерден пожарный ход кылып койдук. Если неме болсо, кирип чыга турган бар экен. Ичиндечи провод, водопровод көп экен аябай. Бияка өтүптүр, аяка өтүптүр. Ну, сделали ленточный фундамент, забили. Эме обходить этип кеттиңер да, баарын жасап. Келечек чыгармачылык борбору бар. Бул жерде өзүңүздөр билесиздер, арка тарабындагы буга чейин тосулбай, ошол жерге ар бир мындай чоочун адамдар келип, парковка кылып, ушундай көйгөй жаралган экен. Азыркы мезгилде ал жердин айланасы тосуу жумуштары башталды. Буюрса, ал жумуштар дагы мына бир жуманын ичинде толук бүтүп, пайдаланууга Тем более бала бакча аз экен. Бир эле ушул бала бакча бар да. Керек экен анда. Мунун баары алынат, бүт баары. Ооба, ошо алынат деп былтыр ремонт кылынбай калып калган да. Былтыр мына башталат болуп. Бул анда могул жак болот экен да, бүт. Буну алып, буларды жаңылайбыз, бүт баары жаңылайбыз. Тактачы, ким бербей койду? Болсо дагы бир келип көрүп эле и суранып, барып көрүп, жерге ордунда көрүп бериңиз деп. Жаңы болсо, ошо жаңыга столовый ичине баары кылса болот да, мындай ашкана кылбай. Бала бакчада өзү лишний нерсе. Ооба, биз биякты бүтөлү, анан бияка киришебиз буюрса. Андан сырткары Каникей бала бакчасында, Дарман бала бакчасында айланасын тосуу жана ашканаларын, продукт сактоочу жайларын капиталдык ремонттон өткөрүү жумуштары башталды. Алар дагы мына бир жуманын тегерегинде толук бүтөт. Ушул жер, ушул кусокту бузуш керек экен эгерде. Биягы жакшы. Бул жагы жакшы. Биягы жакшы экен. Бул жагы аябай жакшы турат. Сыртынан деле кулаган жерлери жок. Могул жак экен основной. Ушул тарабы да. Жасап берели, тиги жагын карайлы, кичине убакыттан кийин болсо, анан аягын чейин жасап беребиз, кудай буюрса. Кудай буюрса. Бул менен бул гана биз чектелип калбайбыз. Азыркы мезгилде Бакытбек Жеңишбекович ушул менен катар эле дагы шаардагы башка бала бакчалардын дагы ушундай көйгөйлөр бар экен, ошол боюнча тапшырма берди. Азыр биз тиешелүү адистер менен иштеп жатабыз. Буюрса, жыл акырына чейин дагы ондогон бала бакчалардын капиталдык ремонттон өткөрүү жумуштары болот.